Гүлбайда Дауронова өмірінің басымдыу бөлігін музыкаға арнап келуді. Болғында да ең тата алды есептелген музыкалық аспаптардың бірі олғын. Фортепианада қол ойнатып келе жатқанына 20 жылдан ашты. Бұл аралықта ебегейсіз тәжірибаларды басып өтті. Оқуыны азырқы Борбордогы консерваториядан игіліктіу аяқтаған. Анымен бірге Гүлбайра айымдың үй бүлесі, жалаң музыканттардан тұрғандықтан музыка дүйнесі аға бейтаныш емес. Менің музыкаға келішіме ата-енемнің салымы зор десем болот. Атам мықты музыкант болгон. Атама ушул мезгилге чейин ыраазымын. Ал баарыбызга музыкадан мықты түшүнүк берди. Биз 8 бир тууган болсок, баарыбыз музыкантбыз. Чоң агам учурда Алайдагы музыкалык мектептин директору, экинчи агам консерваторияда композитор. Баары өз иштери менен. Мен пианистка болуп эмгектенүүдөмүн. Учурда Оштогу Саид Бекмуратов атындагы балдар музыкалык мектебинде балдарга жакындан кам көрүп, билимин тереңдетип келүүдө. Көзүнө көрүнгөн таланты бар баланы байкап, ага өзү киришип, сөзсүз ийгиликке жеткенбейинче купулу толбойт. Колунан окуган окуучулары алдыңкы эл аралык сынактарды багындырып, ондо эмес жүздөгөн шакирттерди чыгарды. Алты, жети жаштан балдарды бизге алып келишет. Алардын дайыма назик көңүлдөрүн ортоп албоого мугалим тырышыш керек. Менин атам бир жолу да фортепианоны сен жаман ойнодуң деген эмес. Аларга жол көрсөтүп, стимул беришибиз керек. Фортепианонун ар бир баскычы бир өмүр. Аны үйрөнгөн окуучулар эжейинин сабагын калтырбай келишет. Дүйнөлүк классикалык музыкаларды чертип, мугалимдердин терең билимин алып келүүдө. Биринчи үйрөнүш абдан эле оңой болгон жок. Мындай бир жыл мен кыйналдым. Бирок уже азыр уже мындай оңой. Мен 5 жашымдан баштап фортепианага кызыгып өзүмчө ойноп баштадым да. Анан 5 жашымда мага нота үйрөттү мен немемди эжелерим. Потом мен 6 жашымда музыкальныйга келдим. Мага жакты фортепиано. Мен фортепианону өзүм тааныдым. Потому что мага биринчи көргөндө эле жакты да. Ишке болгон жоопкерчилиги, тажрыйбасын бөлүшүп жаткандыгы балдарды эле эмес, чогуу иштеген жамаатташтары анын профессионалдуу музыкант экендигинен кабар берип, алкуусуна татыйт. Бишкекке мына канча жылдан бери бир 10 жылдай болуп калды. Бишкекке алып барып балдарды дайыма орун алышат, алдыңкы орундарды алышат, кароо конкурстарга катышат. Ошол Гүлбара Самиевнанын колунан окуган балдар билимин андан да уланткысы келип ушунчалык кызыгат да. Окуучуларына берген билими алардын ойногон күйлөрүнүн билинип турганы жашыруун эмес. Алар менен күнүнө жекече иштешип, убакытты таап, ара жолду калтырбай, чыныгы устаттык милдетти аргалайт. Татаал кесипти тандап алдым деп өкүнбөйт. Аталган агартуучулардын айлык акылары деле жарытаарлык деп айтууга болбойт. Ошентсе да ысык суугун башынан өткөрүп келе жатат. Чыныгы окуу болмоюн, чыныгы билим болбогондой эле аталган кесип көп жылдык окууну талап кылат. Алар 7 жыл музыкальный школада, 4 жыл училищеде, 11 жыл болду, 5 жыл консерватория, 16 жыл, и 2 жыл еще аспирантура. 18 жыл окуйт, чтобы работать и получать вот эту зарплату, или катар или зарплата алышат шыларчы. Я считаю, что это очень тяжелый труд, профессия, гуй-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 
уақыт келген сейт. Демек, маданият жылы деп жариялап қойгон менен эле жумуш чечилбейт. Мындай маданият кызматкерлерине жакындан кам көрүп, колдоо учур талабы. Улан Мамашеров, Эмилбек Каныбеков, Илим Эмилбек уулу, Таңнуру программасы үчүн.